Ассалам алейкум, урматтуу Алам Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Амансыздарбы, туугандар? Бүгүн 27-ноябрга карата ноокаттагы валюта курстары менен сиздерди тааныштырайын. Азыр саат бизде 17ден 2 өттү. Түшүм банкында доллардын баасы 88,6, евронун баасы 96,9 жана 996 рубльдин баасы. Эко Исламик банкта доллардын баасы 88,6, евронун баасы 96,8 жана 995 рубльдин баасы. Финка банкта доллардын баасы 88,5, евронун баасы 96,50, рубльдин баасы 995. Коммерциялык банк Кыргызстан 88,80 доллардын баасы, евронун баасы 96,80 жана рубльдин баасы 0,995. Капитал банкта 88,60 доллардын баасы, 96,80 евронун баасы, 0,997 рубльдин баасы. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Ар дайым ден соолукта жүрүңүздөр. Сиздер урматта, биз болсо кызматта, туугандар. Саламатта калыңыздар.